Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана ошондой эле алыс жактан көрүп жаткан мекендештер. Бул чыгарылышта сиздерге Лебедевка айылындагы тактап айтканда жээк жолу Алматинская көчөсүнүн кесилишинен Лебедевка тарабына жүргөн жолдун боюнда турган унааларды сиздерге көрсөтөбүз. Бул жакта оң урулдагы, сол урулдагы унаалар бар экен. Ошолорду сиздерге кыскача маалымат катары сатылып жаткан унааларды көрсөтүп коймокпуз. Анын эсе дареги сиздерге белгилүү эле болду окшойт. Жээк жолу Алматинка көчөсүнөн Лебедевка тарабына кайрылып жүргөнүңүздөрдө эле 5 мүнөттөн ашпай жетип каласыздар жолдун боюнда. Ал эми биз сиздерге азыр унааларды көрсөтмөкчүбүз. Бул жерде Nissan Primera 2 объем унаа бар экен, сатыкка чыккан. Бирок эмнеге номерин көрсөтпөйсүң деген суроолор болсо, бул унаа негизи баардык эле кишиге караштуу экен, бир эле кишиге. Ошондуктан сиздерге бир номерди көрсөтөбүз. Ошол номерге байланышка чыгып баардык унааларды көрсөңүздөр болот. Эгерде Бишкек шаарында болсоңуздар, келип сүйлөшүп баасын алып кетсеңиздер болот. Биз баасы жокторду тилекке каршы сиздерге толугураак маалымат алып бере албайбыз. Мунун тарабында Toyota Mark 2 турат. Бул унаа номери бар, сиздерге номерин көрсөтөбүз. Эгерде варианттары болсо, сиздерге башка унааларга алмаштырышы да мүмкүн экен. Бул Toyota Mark 2. Азыр номерин айтабыз. 0702 71 06 72 деген номер. Экинчи номери 0552 48 87 47 деген номерге байланышка чыгып унааларыңызды вариантка сурап көрсөңүздөр болот экен. Ал эми кийинки жанында Honda Odyssey. Бирок бул унаадагы кайсы жылы чыгарылган, баасы канча сурап атат, бизге айткан жок. Эгерде алуучулар болсо, бизге келсе, биз өзүбүз ушул жерден түшүндүрүп баасын айтып беребиз деди. Тилекке каршы бизге туура айтканга өзү көрсөтүп берген жок. Ошондой болсо дагы сиздерге кайсы унаалар бар экенин көрсөтөдү. Ал эми бул жерде сол урулдуу Subaru Legacy жаңы келген үлгүсүндөгү бар экен. Буну дагы сиздерге азыр көрсөтөйүн. Кара түстөгү. Bunun жанында Toyota Ipsum объем 2.4 142 000 км жүрүптүр. Баасы $6500. Кара түстөгү. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. Сыртынан бул Toyota Ipsum'да урулган, чыйылган жерин сурасаңыздар, бул сырткы тарабында урулган жери жок. Жакшы, абылдары жакшы көрүнүктүү эле көрүнүп турат. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору дагы жакшы экен. Менимче 15 размерде болуш керек. 215 60 15 экен размери. Биз кийинки унаны көрсөтөбүз сиздерге. Бул жерде болсо кара түстөгү Nissan Tiana турат. Ушуну дагы көрсөтүп коелу. Кара түстө Nissan Tiana бар экен. Объем 2.3. Ал эми бул жерде кара түстөгү Toyota RAV4-ны дагы көрсөтөбүз. Бул жерде дагы жаңы келиптир. Кыргызстанга катталган, расстромочка болгон. Оформление болду элек. Жаңы айдалган дагы эмес. Өзүңүздөр көрүп тургандай. Сырткы абалдарын дагы көрсөңүздөр болот. Дөңгөлөктөрү простойдо. Штырды, көрүңүздөр. Бул жерде Toyota Raum ак түстөгү, объем 1.5. Сыртынан состояниясы жакшы, без вложения.
артынан дагы бир да жеринде урулган жери жок. Үстүндө багажниги бар экен, көрдүңүздөрбү? Кызыккандар болсо чалып сурап көрүңүздөр. Бул номер, бул унаанын негизги өзүнүн номери жок. Бирок сиздерге аягында жалпы кабарлап коебуз. Кайсы номерге байланышка чыкса болот экенин сиздерге азыр каналга аягында описанияга жазып коебуз. Бул жерде Honda Odyssey'дин 3-чү үлгүсүндө бар экен, ушуну көрсөтүп коебуз. Бул унаадагы башка унааларга обмен бар экен. Кызыккандар болсо сиздерге азыр көрсөтүп коебуз. Bunun жанында дагы бир Honda Odyssey. Экөө бир эле хозяиндан экен. Ошондуктан көрүп, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз анда эмесе кийинки унааларды көрсөтөбүз. Эми достор, бул жердеги унааларды сиздерге бааларыны, өзгөчөлүктөрү жана айырмаларын сиздерге көрсөтөбүз. Бул унаалар сиздер эмне үчүн кымбат, эмне үчүн мынчалык кымбат деп суроо берген болсоңуздар, бул унаалар такси болгон эмес. Ошондуктан баалар кымбатыраак экен. Ошондой болсо дагы бааларына көтөрүмдүү, чыдамдуу акчаңыздар болсо, келип сүйлөшүп алып кетиңиздер. Бул номерди эгерде ушул унааларга кызыксаңыздар, ушул жанагы айтып кеткен Алматинка Жибек жолу көчөсүнүн кесилишинен Лебединовка тарапка кеткен жолдо, жолдун боюнда адрес бар, ушул жерде. Жолдун боюнан эле көрүнөт, ушул жерден көрсөңүздөр болот. Булар свежий айдалган эмес, урулган такси болгон эмес деп айтты бизге. Ошондуктан сиздерге кыскача болсо дагы бааларын айтып кетели. Бул унаа $9000 турат экен. Toyota Epson. Чындыгында сыртынан карап көрсөңүздөр, урулган жерлери жок. Мен сиздерге жакыныраактан эле алып барып көрсөтөлү. Как положено эле бул унаалар объем 2.4. Toyota Epson, мына көрүңүздөр. Эми бул Toyota Epson'дун жанында бул Epson турат. Бул унаанын баасы $7800 экен. Toyota Epson. Эми бул жерде Toyota Harrier Prairie. Бул жерде Subaru Forester 2005-жылы чыгарылган Subaru Forester экен. Бул Subaru Forester'дын документтарын көрүп алыңыздар. Сыртынан абалы жакшы. Бул Subaru Forester. Эгерде баасына кызыккан болсоңуздар, биз жана көрсөткөн эгерде ушул Subaru Forester'ды кызыккан болсоңуздар, биз жана көрсөткөн Toyota Epson'ду көрсөткөн унаанын описаниясына жазылып турган номерге байланышка чыгып, ушул Subaru, бул Odyssey кайсы эле унааны көрсөткөн болсок, ошого чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул жерде Honda Odyssey 3-чү кузовундагы бул унааларды дагы абсолют деп коет. Объем 2.4. Жылы 2003-жылы чыгарылган.
Сіздерге арты жақтарын маған көрсетіп қояйын. Бұл Одиссейге $6800 сұрап отыр. Егер қызықсан болсаңыздар, номерін көрсетіп қоямыз. Бұл мына 4 екен, сіздерге ескертіп қояйын, 4. Бұл жерде достар Toyota Nissan Elgrand деген мынаны көрсетеміз. Жылы 2001 жылы шығарған, объем 3, дизель екен бұл мына. Объем 3 екен. Бұл мұнаға $6000 сұрап отыр. 6000 просто, да? $6000 сұрап екен. Азыр біз ішкі салондағы көріп қоямыз. Toyota Elgrandқа қызыққан, Nissan Elgrandқа қызыққандар болса, көріңіздер. İçine kuzu taza, babalı жақсы. Ноль 550, 28, 49, 44. Спасибо. Урматтуу достор, бұл жерде Toyota Volts деген Prime ақ түстегі номер екен. Объем сколько? Объем 1.8. 1.8. 1.8? 1.8. 1.8 екен. Басы $6000. Егер реальный клиент болса, $5600 беріші мүмкін. $5800 берем нет, егер реально сөйлесеңіздер, ондан дағы түшіп беріші мүмкін. Азыр біз. Ішкі салондарындағы көрсетмей. Бұл жақтары өзгөчө. Өзіңіздер көріп тұрғанда сіздендері салон көрініштері жақсы, ұрған, чапқыланған, гер жерлері онша деле көрінген жоқ. Мына шындай достар, қызыққандар болса, азыр сіздерге номеріңіз тас. Номер скажете, номер? 0 557 55 4422. Спасибо. Урматтуу достар, бұл унааларды көрдүңүздөр. Дебедевкадан турган унаалар. Бизге тилеге каршы ушул эле унаалар бар экен. Сатылып жаткан, ошондой болсо дагы сиздерге көрсөтүп коелу деп чечтик. Негизги азыркы учурда ушул эле унаалар сатыкка чыгып атыптыр. Дагы келип калса көрсөтөбүз дейт. Видео жаккан болсо сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Биз сиздерге дагы деле болсо иши шаарындагы унаалардын бааларын жана башка нерселерди тартып бааларын көрсөткөнгө аракет кылабыз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.